Саламатсыздарбы, замандаштар? Менин атым Аида. Бүгүнкү көп адамдарды кызыктырган зарыл темалардын бири аура, биополе боюнча кыскача маалымат айтып берип коеюн деп чечтим. Негизи бул адам өзү жөнүндө кандай акыбалда жүргөнүн, өзүнүн аурасын, чакрасын билүү эң зарыл деп ойлойм. Ошондуктан азыркы тема аура. Адамды бир канча катмар, бир канча челкабык защитный слой деп коет, же болбосо тонкое тело каптап турат. Алардын өздөрүнүн мүнөздөмөсү бар, функциялары бар, өңү түсү бар. Ошого жараша адамдын ички дүйнөсү чагылдырылат. Мисалы адам эгерде туура эмес ой жүгүртүү менен жашаса, ой санаага бата берсе, ар кандай депрессия, стресстерге кабыл болсо, адамдын аурасы дагы ичинен дагы сыртынан дагы айрылып баштайт деген нерсе бар. Сүрөттү карасаңыз, биринчи сүрөттө бул оору адамдын аурасы чагылдырылган. Бул адамдын ичинен дагы, сыртынан дагы сырткы факторлор менен кошо ауралар айрылып калыптыр. Демек бул адам ооруп атат жана иммунитети түшүп кеткен деген нерсени түшүнүш керек. Кийинки сүрөттү караңыз, бул адамдын ден соолугу бекем, туура жашайт, туура тамактанат, потенциалы бийик, иммунитети күчтүү деген адамдыкы аурасы дагы ошол сыяктуу тоголук жана тегиз болот экен. Кийинки сүрөттү караңыз. Кийинки сүрөттө бул аура сары, бир жери кызыл болуп калган. Демек бул адамдын ички дүйнөсүндөгү бул аура же болбосо энергия туура эмес бөлүшүлгөн. Ошондуктан бул дагы туура эмес, бул дагы ар кандай ооруларга алып келет. Демек бул оорулардын көбү аллергия деп айтылат экен. Демек аура же болбосо энергия туура иштеши керек. Негизи эле адамды бир канча катмар каптап турат деп айттык. Силерге мен 9 катмар жөнүндө айтып берейин. Биринчи катмар бул биздин денебизден кийинки бизди каттап турган катмар эфирное тело деп айтылат. Кийинкиси астральное тело, андан кийинкиси ментальное тело, андан кийинкиси каузальное тело. Каузальное телодон кийинки будхическое тело, атмическое тело, андан кийин дагы ошол ауранын баарын тең каптап турган дагы 3 защита бар. Бул коргоо, бул идеальное, андан кийинки антимир жана нулевое тело деп айтылат. Эфирное тело боюнча айтып кетсек, бул биздин ички органдарыбыз менен байланышкан, ички энергиябыз менен байланышкан, же болбосо бул ички энергетика чакралар менен болгон байланыш. Эгерде ушул эфирное биздин аурабыз кичине жабыркап калса, демек чакралар дагы жабыркайт деген нерсени түшүнүш керек. Чакралар жабыркаса, демек биздин ден соолукка дагы терс таасир этет. Андан кийинки тело боюнча астральное тело бул биздин түздөн түз эмоциялар менен байланыш. Биздин эмоциялар кээде өйдө ылдый болуп турат. Кээде биз сүйүнөбүз, кээде капа болобуз, кээде биз туруп эле ар кайсы туура эмес ойлорду ойлоп кетебиз. Ушунун баары тең биздин ден соолугубузга дагы таасир этет экен. Ошондуктан эгерде бул биздин астральное тело булганса, жабыркаса, демек биздин түздөн түз ден соолукка дагы терс таасир этет деген нерсе бар. Андан кийинки катмар бул ментальное тело. Бул биздин ой жүгүртүүбүзгө түздөн түз байланыш. Биз кээде туруп туура эмес ойлорду ойлойбуз, же болбосо ойго батып кетебиз. Андан ары биз ойлонуп атып, кээде фантазияларды ойлоп жиберебиз. Ошол фантазияга өзүбүз ишенип атып, андан кийин билебиз да, ар кандай ой терс же болбосо жакшы ойлордун баары тең бул материализуется. Ошондуктан биз оюбузду дагы контроль кылып туруу эң зарыл. Андан кийинки тело бул биздин каузальное тело деп айтылат. Бул ички дүйнөдө болуп жаткан сезимдер же болбосо бул өзүбүзгө болгон мамилебиз. Орусча айтканда самооценка, нету самоуверенности деген сыяктуу. Эгерде биз өзүбүзгө ишенбей же болбосо башкалардан ылдый коюп кемсинсек, бул дагы биздин өзүбүздүн ден соолугубузга дагы, өзүбүздүн турмушубузга аябагандай чоң таасир этет экен. Демек биз өзүбүздү дайыма сыйлап, өзүбүздүн аң сезимибизди бийиктетип, көп окуп, өзүбүздүн руханий байлыкты бийиктетип турсак, демек биздин дагы самооценка сыяктуу баалуулуктарыбыз бийиктейт жана биз дагы өзүбүздү туура жашоого өзүбүздү жетелейбиз деген негизги ушундай түшүнүктөр бар.
Андан кийинки тело бул будхическое тело. Бул катмар биздин неосознанный эмоция деп коет. Бул адамдын жок жерден энергия пайда болот, кээде туруп прилив болуп кетиши мүмкүн. Ошол эле сыяктуу туура эмес иштегенде кайра эле ошол күч менен кайра алынып калышы мүмкүн. Бул бизге дагы аябагандай чоң таасир этет. Ошондуктан биз баардык жерибизден өзүбүздү контролдоо эң чоң ролдорду ойнойт. Андан кийинки катмар бул атмическое тело деп айтылат. Бул неосознанные мысли, сезимсиз ойлор. Кээде туруп адамдарга укмуштуу да идея келип калышы мүмкүн, акылмандык, чеберчилик келип калышы мүмкүн. Ошол эле сыяктуу туруп эле таланттар же болбосо кандайдыр бир чеберчиликтер жок болуп кетиши мүмкүн. Демек бул талант биздин сезимдер дагы аябагандай ушу биздин аурабыз менен, чакралар менен байланыш. Бул катмар дагы дайыма таза болуп турушу эң зарыл. Себеби биз сүйлөп атканда, ырдаганда же болбосо биздин талант дагы ушул аура менен байланыш экендигин билсе болот. Андан кийинки катмар бул идеальное, антимир жана нулевое деп айтылат. Бул деген бизди курчап турган баардык ауранын үстүнөн ушул 3 катмар дагы каптап турат экен. Сырткы информациялардан, туура эмес информациялардан жана негативден бизди дагы защита болуп ушул 3 катмар дагы каптап турат экен. Демек биз бул дагы 3 катмар биздин негизи эле бул эме деген түшүнүк бар. Генетикалык память деген ошого да жооп берет. Биз дайыма өзүбүздүн аурабызга кам көрүп, дайыма тазалап туруу эң зарыл. Себеби бизге адамга негизи көп энергиялар ар кайсы жерден ички жана сырткы, андан тышкары дагы көп энергиялар көп таасир этет. Ошондуктан биз дайыма өзүбүздү контроль кылып, оюбузду, дилибизди, тилибизди негизи эле таза жүргөнгө аракет кылышыбыз керек. Мисалы биз эртең менен туруп бетибизди жууп, тишибизди тазалаган сыяктуу, ошол аураларыбызга дагы ошондой кам көрсөк, демек биздин ички дүйнөбүз дагы, ден соолугубузга дагы түздөн түз таасир этет. Дайыма биз өзүбүздү таза алып жүрүүбүз эң зарыл. Ички дүйнөбүздү дагы, сырткы дүйнөбүздү дагы. Негизи эле ушул баардык аура жана чакра боюнча түшүнүктөр бизге турмушка эң чоң роль ойнойт деп айтып атабыз. Негизи эле азыркы учурда карасаңыздар, бул жер бийиктикте иштеп атат, бийик частоталар деп коет, же болбосо бийик жыштыктарда адам өзү дагы ушул жер менен бирдей гармонияда болуш керек. Ушул айтып аткан нерселердин баары тең, аура, чакра болобу, ички энергиялар, сырткы энергиялардын баары тең бул адамга азыр аябагандай чоң таасир этет. Негизи биз дайыма жер менен гармонияда болуп турушубуз керек. Эгерде сиз аураңыз кандай режимде иштеп атканын билгиңиз келсе, чакраларыңыз кандай режимде иштеп атканын билгиңиз келсе, мен азыр өзүмдүн ссылкамды ылдый жакка жазып койгом. Сиз ошол ссылка аркылуу кирип, өзүңүз жөнүндө дагы көп маалыматтарды билсеңиздер болот. Кийинки дагы бир сунуштама, ушул өзүңүздүн аураңызды тазалап, өзүңүздүн энергияңызды бийиктетем, руханий байлуулукка жетем, дагы стресс негативден чыккыңыз келсе, биякта аудиосессия программасын мен сунуштайм. Бул реклама эмес, негизи эле сиз өзүңүздү туура алып жүрсөңүз, эгерде сиздин турмушуңуз жакшы жакка оосо, жакшы жакка бурулса, сиз күчтүү болсоңуз, руханий жактан, физический жактан да күчтүү болсоңуз, сиз балдарыңызга дагы, өзүңүздүн жакындарыңызга дагы, үй бүлөңүзгө дагы чоң үлгү боло аласыз. Ошол сыяктуу мен сизге ушул сунуштаманы биринчи как курал сыяктуу сунуштайт элем. Ссылкага кирип, аудиосессия боюнча дагы маалымат алсаңыздар болот. Негизи ушул кыскача азыркы түшүндүрмөнү аяктадым. Эгерде сизге ушул тема, аура боюнча тема жакса, ушул каналга жазылып, лайк басып, кийинки коңгуроуну да басып койсоңуздар, кийинки жолугушканга чейин мен сизге жакшы жакшылыктарды каалайм. Дайыма ден соолукта болуңуз. Көрүшкөнгө чейин.